Мына баканы адал депчи. Динди жамынып, алымдар менен мени кайраштырып, мына сен динге каршы чыгып атасың деп. Шимшик элесиңер, бизнесиңерди кылсаңарчы. Машина саткандар. Күнүгө 300 сомдон деп мына карачы, жан жабат. Каргангандар. Үй саткандар, телефон саткандар. Динди жамынбай эле кыла бергенчи, пожалуйста. Дин сергим эмне кылды? Мындай карасам баарың мусулмансың да, сакалың бар. Намазда. Бирок намаз окугандын баары эле имандуу эмес да, мусулман эмес. Ислам идеальный. Күнөө сенде менде болуп атпайбы? Ушу менен болду го, мына Калыстамбулда конкретно ороп туруп жооп берди. Силер да Чубак устасынын видеосун кесип өзүңөргө колдоносуңар. Ал болбойт. Түбүңөр курап жыгабай каласыңар. Анан ушу видеодон кийин, Калыстамбулдун видеосунан кийин дагы видео чыгарсаңар, анда силерге сөз жок. Анда силер чыныгы мунафыксыңар да. Анткени Калыстамбулдун алымдардын алымы.